Регистрациямы бирөө жасап берген, бир жылга квартирага коюп бердим деген, бирок ал 3 эле ай коюптур, 3 айдан кийин чыгарып салыптыр. Мен аны билбей эле жүрөптүрмүн. Мени азыр ошол трудовой договор менен эме сактап калды да. Трудовой договоруңуз болгону үчүн, официалдуу иштегендигиңиз үчүн куткарып калышты. Ооба. Шанс болду дең, а? Шанс болду. Ошо 10 күнүн ичинде чыгып кетсин делген выдворение берилген. Негизи өздөрү айтат да, мындай случай өтө редко болот деп да. Биз дагы акырына чейин аракет кылдык элек, мына Кудайдын буйругу экен, ушундай болуп калды, жакшы. Бул жака жыргаганыбыздан келген жокпуз, эч кимибиз, баарыбыз иштейбиз, акча табабыз деп келдик. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? 2 жылдан бери агенттик юристтерине көп жолу тартып чагылдырдык, аябай көп мекендештерге пайдасы тийип, жардам берип келе жатышат. Учурда мына 2025 жылга аябай көп закондор өзгөртүлдү, көп нерселер кирди деп жатат. Ошолор боюнча таза так маалымат алып берүү үчүн атайын кеңсесине келип калдык. Бүгүн дагы бир туугандарыбыз кайрылып келишкен экен, ошолордун көйгөйлөрүн дагы сиздерге чагылдырып берүүгө аракет кылабыз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар, алдыңкы мүнөттөр аябай кызыктуу маек болот деген ишеничтебиз. Приветствуем всех! Мы команда правового центра «Агентум». Некоторое время мы не выходили в эфир. За это время мы накопили победы в судах, о которых мы вам сегодня с радостью расскажем. Саламатсыздарбы, сиздер менен кайрадан эле правовой центр «Агентум» командасы. Биз көптөн бери эфирге чыкпай атабыз, ошон үчүн бүгүн сагыныч менен сиздерге кайрылып жатабыз. Жаңы жаңылык, жакшы жаңылыктар, ошол кандай закондор бүгүн, баарысы тууралуу айтып беребиз. Биз менен болуңуздар. Сегодня мы вам расскажем о нашей Жаркын. У нее было выдворение, и с нашей помощью была подана жалоба и участие в суде апелляционной инстанции, вынесено решение, где ей заменили выдворение на денежный штраф. Сегодня она подробно расскажет. Мы уже эмоции все положительные пережили, мы обнимались и плакали. И еще к нам пришла супруга Кайратбека, прекрасная Динара. Она расскажет о том, что у ее супруга было выдворение, и вынесено решение по рассмотрению апелляционной жалобы, вынесено решение, где ему штраф отменен, выдворение отменено, то есть блестящая победа. Он сейчас находится на законных основаниях в России, мы ее тоже поздравляем, подробно она еще расскажет. Бизге ыраазычылык билдирип келген бул эки эже болуп турат азыркы учурда. Андан сырткары дагы аябай көп, көбү дегенде камерадан уялгандар бар, интервью бергенден уялгандар бар. Ошондуктан ошол азыр пока что да ушул составда айтып беребиз. Жаркын эже, биздин Жаркын эжекебиз келип кайрылганда выдворениясы бар болчу. Бир көп убакыт өтпөй ошол соту назначение болуп, үч заседание болду, ошодон кийин гана штрафка алмашылды. Бул жак болсо биздин Кайрат байкебиздин келинчөгү болот, Динара эже. Бул жактагы ыраазычылыгын айтканы келди, себеби дегенде Кайрат байкебиздики болсо жумушунда штраф эмес, баардык нерсеси жокко чыгып атат, штрафы жок, таптаза жеңиш десек болот. Бүгүн ошолор жөнүндө, эмоциялары жөнүндө биз менен бөлүшкөнү келишти. Да, я добавлю, что по жалобе Кайратбека, подготовленной нами, жалоба удовлетворена в полном объеме, постановление отменено и производство по делу прекращено. Сиздерди куттуктайбыз, эми сиздер менен сүйлөшөбүз кеңири. Все, спасибо вам. Эжеке, кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштеп атасызбы? Жакшы. Полный мындай түшүнүктүү болсун деп экөөбүз атайын отуруп мекендештерге айтып болдук деп атабыз. Эмне болду эле, канча жылдан бери Москвадасыз, эмне болуп, кантип ушул жака кайрылып калдыңыз, каяктан таптыңыз номерин, полный айтып бересиз. Саламатсыздарбы, мекендештер! Мен көп жылдан бери эле Москвадамын. Номер, булардын, агентурумдун номерин силердин сайтыңардан алганмын. Ютубтанбы? Ютубтан алганмын, ооба. Выдворение болуп калганмын. Өзүңүзбү? Өзүм болгонмун, ооба. Бирок такыр 50 на 50 дагы шансым жок болчу. Ошо Мариямдын эмеси менен денежный штрафка алмаштырып берди. Кантип кармалып калдыңыз эже? Регистрацияңыз базада жок беле же эмне болуп, кандай? Ооба, регистрациямы бирөө жасап берген, бир жылга квартирага коюп бердим деген, бирок ал 3 эле ай коюптур, 3 айдан кийин чыгарып салыптыр. Мен аны билбей эле жүрөптүрмүн. Анан ошол участковыйлор, через участковыйлор аркылуу түштүм да. Сиз каякта иштейсиз өзүңүз? Трудовой договоруңуз барбы деген? Трудовой договорум бар, больницада иштейм и домработница болуп иштейм, эки жакта иштейм. Азыр мени азыр ошол трудовой договор менен эме сактап калды да. Трудовой договоруңуз болгону үчүн, официалдуу иштегендигиңиз үчүн куткарып калышты. Ооба. Шанс болду дең, э? Шанс болду. Канча штраф төлөдүңүз ошондо? Канча штраф жазып берди? 40 000. 40 000 жазып берди. 40 000 жазып берди. Ошол үч жолу барып эме кылдык. Кээ бирөөлөр бар экен, эми баягы эме кылып коюп эле, суд, мына, юристтерге ишенип коюп эле өздөрү барбай кое беришет экен. Андай болбош керек экен. Өзүңөр да барып күрөшүп, өзүңөрдүн ситуацияңарды айтып дегендей. Мисалы үчүн, баардыгы эле бул жака жыргаганы келбейт да. Бизде деле кредит бар дегендей, бала чака бар дегендей, ошол. Ишиңиз ийгилик, эжеке. Рахмат. Жакшы, эми жакшылык күндөрдө жолугалы. Рахмат. Мындай жерлерге, мындай буларга кайрылгы кылбасын негизи, э? Негизи кылбасын, ооба. Эми кантсе дагы ушулардын немелерине ыраазычылык билдирем: Мариямга, Айжамалга. Башталгандан аягына чейин күрөшүштү да. Рахмат. Рахмат баарысына. Азыркы мына эжекебиз менен сүйлөшүп турган сөзүбүз дагы аябай кызыктуу болот деген ишеничтемин. Көп мекендештерибиз Москвада жүрүп же Россияда жүрүп, трудовой договорубуз жок же башка маселелер менен жүрөбүз, а кандайсыз, эже? Сиз айтып берсеңиз, мына жолдошуңуз кармалып, анан бүгүн келе албай, сиз маалымат берейин деп атасыз да. Ооба. Кандай болду, эмне болду? Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Менин күйөөмдүн ситуациясында регистрациясы просроченный болуп кармалып калган. Биз обжалованияга бергенбиз, ошо 10 күнүн ичинде чыгып кетсин делген, выдворение берилген. Анан биз обжалованияга бердик, Мариямды таптык. Мариямды таап, Мариям аркылуу обжалованияга бердик. Биринчи соттон эмес, экинчи соттон утуп чыктык. Штрафы жок, эч нерсеси жок, эң сонун деңгээлде экинчи соттон утуп чыктык. Ушул иштеген жери жок болсо дагы, аракет кылса, жардам берет экен демекчисиз да. Ошолордун жардамы менен, ушул агентствонун жардамы менен утуп чыктык. Жакшы экен. Рахмат чоң. Аябай жакшы болуптур. Негизи өздөрү айтат да, мындай случай өтө редко болот дейт да. Биз дагы акырына чейин аракет кылдык элек, мына Кудайдын буйругу экен, ушундай болуп калды дейт. Жакшы, чындап сүйүнүп атам. Биз негизи, ооба, коркконбуз, өлө эле коркконбуз. Негизи бул жака жыргаганыбыздан келген жокпуз, эч кимибиз, баарыбыз иштейбиз, акча табабыз деп келдик. Кыргызстанда кредиттерибиз бар эле, биз коркконбуз. Эл катары эле дең. 50 на 50, 50 на 50 болуп, биз коркконбуз да. Ушундай болуп чыкканына өтө кубанычтамын. Күйөөм келе албай калды ишине байланыштуу, ошо мен келип сүйлөп берип коюп кетейин деп. Мындан буягына, Кудай кааласа, трудовой договордун негизинде продление кылып, ошондой кылышка аракет кылат экенбиз дейм. Өтө эле кыйын болуп кетет экен эми. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Ооба, рахмат чоң ушул Мариямга. Выслушав все отзывы о нашей работе и опираясь на опыт, положительный опыт и практику юристов правового центра «Агентум», я иностранным гражданам всем настоятельно рекомендую проставить на своей миграционной карте штампик. Этот штампик называется «О продлении режима пребывания». Штамп этот ставится в ОВМ по регистрации самого иностранного гражданина. Айтып кетсек, ошо миграция боюнча буга чейин дагы айтып келишкен, миграционный картанын аркасында печать туруш керек дегенди. Азыр дагы айтып кетебиз, себеби дегенде көп учурда бул маалымат жетпей калат экен. Миграционный картанын аркасында печать коюлат, режим пребывания, то есть бул жерде жүргөндүн негизи тууралуу узартылат. Регистрация коюлганда, трудовой договордун негизинде же окуунун негизинде узартканда, миграционный картанын аркасында дагы печать коюлат. Кирип чыгып жүрөбүз же ар дайым киребиз, кирип чыгып турабыз дегендер дагы ал нарушенияга жатат. Себеби дегенде ошол миграционный карта 21-жылдан бери меники ушул жерде деп айтышат, бирок ал туура эмес. Миграционный картанын аркасында печать коюлду, уже узартылды деп эсептелинет. Ошон үчүн дагы ар биринин өзүнүн регистрациясы кайсыл жерде жашаса, ошол жерде ОВМ деген бар, отдел по вопросам миграции, ошол жака барып, запись менен барып миграционный картанын аркасына печать койдурсаңыздар. Следующая рекомендация от юриста. Юристов правового центра «Агентум», это когда у иностранного гражданина уполномоченные органы при проверке законодательства миграционного проверяют документы и говорят, что трудовой договор отсутствует в базе, и вы точно знаете, что у вас официальный трудовой договор, что вы уплачиваете налоги, что договор у вас был основанием для продления режима пребывания, то мы советуем вам попросить проверить этих уполномоченных, представителей уполномоченных органов, попросить проверить вас по базе ГИСМУ. До 2024 года договоры проверялись по базе ЦБДУИК. С 2024 года работодатели уже отправляют уведомления, и эти уведомления нужно проверять по базе ГИСМУ. В 2025 году планируется уже создание единой и функционирование единой информационной базы. Поэтому если вам сказали, что вашего трудового договора нет в базе, попросите проверить его и по ЦБДУИК, и по ГИСМУ. Сиздерге дагы бизден кеңеш: 24-жылдан баштап ГИСМУ деген база пайда болгон, мурун ал ЦБДУИК деп айтылган. Ошол сиздердин трудовой договоруңуздарды көбүнчө базада жок деп айтат, хотя сиздер билесиз, ал официально, сиз налог төлөйсүздөр, айлык акыңыздар картага түшкөн болсо, заработная плата деп, бул официальный жумуш деп аталат. Ошол трудовой договоруңуздарды базада жок дегенде, сиздер текшерүүчүлөрдөн айтыңыз, полиция кызматкерлеринен сураныңыз, чтобы сиздерди 24-жылы, эгерде сиздер жумушка кирсеңиздер, ал сөзсүз түрдө ГИСМУ базада болот, себеби Госуслуги аркылуу уведомление ОВМге жөнөтүлөт, отдел по вопросам миграцияга жөнөтүлөт. ЦБДУИК базадагы бул 23-, 22-, 21-жылдан бери, бул 24кө чейинки жылдар баары тең ЦБДУИК базасында болот. Ошон үчүн текшерип атканда, сиз 24төн баштап иштесеңиздер, ал ГИСМУ базасында болот. 25-жылдан баштап ЦБДУИКтен дагы баардык ошол жака түшкөн, базага түшкөн трудовой договорлордун баары тең бир общий, бир бириккен базага кирет, бул ГИСМУда болот. И хотим уведомить иностранных граждан о том, что записаться на медосвидетельство, ежегодное медосвидетельство в ММЦ Сахарова теперь можно на сайте МС Мос.ру. То есть для того, чтобы поехать сдавать анализы, не нужно стоять в очередях. Можно записаться на сайте, выбрать время и удобную для вас дату и поехать сдать медицинское свидетельство, меданализы. Баарыбыз билебиз, Сахарова анализдерин, отпечатки пальцев, дактилоскопия, ошолордун баарын тең тапшырып келатабыз. Сахарова барганда аябай деген очередь болот, билесиздер. Саат 5те, 6да кечинде иш кылып, эрте барышып, кеч чыккандар аябай көп. Атайын сайт создаваться этилген, ал деген msmos.ru. Ошол жака киресиздер, Сахарованын дактилоскопия записаться деген жери бар. Ошол жерден убактысын, күнүн тандап туруп, ошол саатка барсаңыздар, сизди ошол сааты менен чыгарат. Ал жерде көбүнчө барганда гана талон берет, билесиздер. Бирок заранее сиздер жазылып барсаңыздар, ошол сиздин саатыңыз менен талон берет, и сиз ошол убакытта убактыңызды үнөмдөйсүз. Ошон үчүн ошол сайт менен барсаңыздар, сиздерге аябай ыңгайлуу болот, анан очереди жок, дагы батыраак өтүп келесиздер. Следующая у нас новость. С 1 декабря 2024 года осуществляется обязательное фотографирование и сбор отпечатков пальцев иностранных граждан, которые въезжают в Российскую Федерацию. То есть все иностранные граждане, въезжающие в Российскую Федерацию, обязаны будут пройти дактилоскопию, проверку отпечатков пальцев. И в связи с этим участились случаи привлечения по статье 322 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это статья за незаконное пересечение государственной границы. Если с кем-то из ваших близких, родственников произошло привлечение по данной статье, обращайтесь к нам в правовой центр «Агентум». 1 декабрдан баштап, 2024-жылдан Россия Федерациясынын чек араларында ошол отпечатки пальцев, колдун изин алганы уже ал күчүнө кирди. Ошол менен текшерип баштап атат. Эгерде ушул текшерип баштагандан бери кылмыш ишинин 322-статьясы бар, бул мыйзамсыз чек араны өтүү деп айтылат. Мыйзамсыз өткөнү боюнча кылмыш иштери ачылып жатат ушул статья менен. Эгерде сиздер ошондой бир көйгөйгө кабылсаңыздар, ошол боюнча маалымат алганы биздин ошол адвокаттар бар, ошол баарын тең кайсыл жерде болбосун, баардык шаарларга барып коргогону аракет кылабыз. Также по статье 187 Уголовного кодекса привлекаются иностранные граждане. И за последние месяцы текущего года эти случаи привлечения по данной статье участились. Мы хотим объявить, что мы также предоставляем и обеспечиваем адвокатскую защиту и по регионам России, не только по Москве. Поэтому обращайтесь в правовой центр «Агентум» по любым вопросам, связанным с уголовным привлечением. Мы будем рады проконсультировать каждого. 187-статья боюнча дагы айтып кетейин дегенбиз. 187-статья менен дагы токтолуп кетейин дегенбиз. Себеби дегенде, бул статья менен көп жаштарыбыз учурап атат. Көп жерлерде, ошол башка региондордо, башка шаарларда, Москвада дагы болуп атат. Бул акчаны мыйзамсыз которуу же болбосо дагы аны ошол ким кабылса, байланышсаңыздар, аны дагы толугураак түшүндүрүп бергени аракет кылабыз. Мына ушул жерден бир эки ооз сүйлөп кетейин. 187-статья деп атасыз да, ал кандай болгон статья? Ал статьяга илешпей калыш үчүн эмне кылыш керек? Жаштарга кандай совет бересиңер? Бул ошо жаштар көбүнчөсү кабыл болуп атат дегенимдин себеби, бул жеңил акча деп эсептелинет. Себеби дегенде, бул статья менен акчаларды мыйзамсыз түрдө которуу же болбосо мыйзамсыз түрдө ал акчаларды алуу, то есть денежный оборот деп коет. То есть акчалар баары тең ошо акчага келип такалат. Ал кандай болот? Бул жакта ошол эми бул жерде бир 187ден дагы сырткары башка статьяларды коюп баштайт. Именно ушул статьяга эгерде келе турган болсок, бул паспорт жасалат бирөөлөргө башкалардын атында. Паспорт жасалгандан кийин банктарга барышат, ошол паспорт менен кредит алган аракет кылышат. Ошол кредитти ошол бирөөлөр жасап берип атпайбы ал документтердичи, ошолорго алып барып беришет. Буларга бир 5000, 10 000 беребиз деши мүмкүн. Вот ошол 5000, 10 000 үчүн барам деп, жаштар көбүнчөсү ошол статья менен башка шаарларда, Москванын четинде көбүнчө көп кездешип атат. Ошон үчүн жаштарга бир совет катары айтып кетейин дегенбиз: андай жеңил акчалар өтө көп бул жерде. Бул Москва чоң шаар. Ошон үчүн дагы андай жеңил акчага эмес, эгерде ошондой бир кооптуу бир маселелериңиз болуп же суроолор пайда болуп, бирөө бир ушундай нерселерди айтып, сиздерди көндүрүп аткан болсо, ал информация, ал маалымат тууралуу бизге байланышып дагы сурасаңыздар болот. Эгерде азыркы учурда ушул статья менен кабыл алынган жаштар болсо, ата энелери бул жакта, туугандары бар, Кыргызстандан дагы чалгандар бар, жардам бериңиздер деп, бизде адвокаттар Москвадан сырткары дагы башка шаарларга дагы чыгат. Ошон үчүн ошол статьялар боюнча баардык кылмыш иштери боюнча биз иштейбиз, адвокаттарыбыз көп, кайрылсаңыздар болот. Жамал наша молодец, рассказала про статью Уголовного кодекса профессионально, доступно и так, что все поняли. Команда правового центра «Агентум» на стороне защиты ваших прав. Обращайтесь к нам за правовой защитой по вопросам запрета на въезд, запрета на выезд, когда ограничения и по долгам вас не выпускают из Российской Федерации, по вопросам выдворения, по вопросам уголовным, по уголовным делам, по процедуре банкротства, по расторжению брака и взысканию алиментов, по вопросам наследства, вопросам ЖКХ, жилищно-коммунальной сферы и по штрафам ГИБДД. Мы будем рады каждому вашему звонку и проведем консультацию каждому, кто придет к нам в офис. Бизде көбүнчө чалып, черный списокко түшүп калдым деп айтышат. Черный список деген бул баардыгы ушу бир эле сөздү түшүнөт: же кирбей калдым, же чыкпай калдым. Бирок ар нерсенин өзүнүн бир, мындайча айтканда, угу бар, то есть ар биринин өзүнүн статьясы бар, ар түрдүү болуп каралат. Черный списокко түшкөндүн түрү көп. Аны дагы сурап келгенде гана, ар ким ошо маселесин толук билбей, анан кийин чалышат. Биз аны дагы сурап билип атып, анан кийин эмне болгонун. болгонун акырына чейин тастыктап, ошого каратып жардам беребиз. Выдворение, депортация боюнча айтып кетсек, көбүнчө ошол тууралуу тартабыз биз. Себеби дегенде, ал тууралуу кайрыл, ну, ошол тууралуу биздин жарандар көп түшөт. Ошон үчүн аны биз тартканда административное дело деп коет, биздин укугубуз бар. Башка жумуштар аркылуу дагы тартсак болот, бирок ал көбүнчөсү юридикалык бир тайна болуп калат да, ошон үчүн аларды көбүнчөсү көрсөтө албайбыз. Кийинкиси алименты, развод боюнча, бул жака ажырашуу тууралуу. Кыргыз жарандары дагы бул жакта алиментке берсе болот, ажырашса болот, ЗАГСка турса дагы болот. То есть баардык нерсе бизге бул жерде каралган, сотторго дагы катышсак болот. Ошонун баарын тең биз чечип бергени жардам беребиз. Кийинкиси банкротство маселеси боюнча дагы кайрылган учурлар көп болуп атат. Биздин жарандар, кыргыз жарандар, бирок орус жарандыгын алышкан. Орус жарандыгы барларга ошол акча маселесинде кредит алып жаба албай калгандарга банкротство кылса болот, ошол боюнча дагы биз иштешебиз. Андан кийинки суроо болсо мурас тууралуу. Бул жакта бирөөлөр үйгө өткөзүп берди, бизге ушундай нерсе жазып берди, ошо туурабы же туура эмеспи деп дагы кайрылышат. Ошол мурас маселеси боюнча дагы кайрылсаңыздар, бизде ар бир багытка юристтер бар, ошол баарына тең консультацияга жазылып келсеңиздер болот. Андан кийин азыркы учурда кыш келди. Ошол кыш учурунда ГИБДД вопросу аябай көп көтөрүлөт, себеби дегенде жолдо ар түрдүү бир окуялар болот. Ошол окуялардан улам суроолор көп пайда болот. Ошол суроо менен бизге кайрылып, онлайн дагы консультация алсаңыздар болот. Бизде юристтер дагы онлайн консультация беришет. Ну, баардык аяктап келгенде, баардык суроолор менен карайт, ар бирин тактап билип, анан кийин ар биринин суроосу такталгандан кийин гана чечкени аракет кылабыз. Сиздер менен дайыма правовой центр Агентум байланышта болгону аракет кылат, суроолоруңузду чечкени аракет кылабыз. Ошон үчүн бизди унутпаңыздар, кайрылып туруңуздар. Мындан кийин дагы эфирлерде жолугушканча. Правовой центр Агентумдун жамаатына ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым элдин кызматына иштеп келе берсин. Аябай көп мекендештер кайрылып, жардам алып жатканын көрүп, чындыгында кубандым. Элге көпүрө болуп атканыбызга дагы чындыгында көрүп кубандым. Маселе көп экен, адам көп экен, маселе көп экен. Ар кандай маселе боюнча чалып байланыша бересиздер. Номерлерин коюп койдук. Эми выходной күндөрү карап көрөсүздөр да, ушул 7-8ге чейин чалып байланышып, андан кийин СМС жазып койсоңуздар, бошогондо жооп беришет. Көрүшкөнчө! Канал катталып кетиш эсиңиздерден чыкпасын. Кыргызбай Ютуб каналы ошол жеринен маалыматтарды алып бере берет. Рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.